Силердин, мисалы, могул Инстаграм баракчаңар да, анан мына үч кош точка үстү жакта, ошону басасыңар. Бул жака киргенде настройкиге киресиңер. Настройкиге киргенде конфиденциальность или безопасность, безопасностька киресиңер. Анан бул жерден, такс, сохраненные для входа, электронные письма, нет, проверка безопасностиге киресиңер. Анан бул жерден электронный почтага киресиңер. Анан мына жерге, көрдүңөрбү, электронный почтага менин азыркы почтам жазылган. Силер өзүңөрдүкүн жазасыңар ушул жерге. Далеени басасыңар. Анан эме келди, «Отправить код повторно» деп келди, көрдүңөрбү? Силердин электронный почтаңарга, iCloudка эме келет, iPhone болсо эгер, эмеңер келет, азыр пароль келет. Мынакей, мына Инстаграм, «Подтвердите свой аккаунт». Мына азыркы, и кирип туруп ушул жака подтверждать этебиз. Мына моундай код келет, мынакей. Или «Сбросьте пароль» деп атат, но мен жазып коебуз. Или «Сбросить пароль» деп туруп, жаңы пароль установка кылып коесуңар. Все.